Hazır. Burada Orhan'da cülemiz bile bir iki esetleş posta bir sıra koyarız. Sağ olasın. Var ya. Pasaport da gerek yok. Мен 2-3 жыл шайлоо участогунда болдум. Негизинен элдин активдүүлүгү жакшы эле. Мына таң атпай саат 8:00 башталган. Ошондо бир катышуучулар жакшы эле катышып атат. Анан ошол жерден да мен жолугуп ошол наблюдателдер менен да сурадым. Шайлоо кандай таза өтүп атабы, көңүлүңөргө жагып атабы десең, бардык жерде жакшы сөздөрүн айтып атат. Бул шайлоо өзү өзгөчө шайлоо болуп атат, таза шайлоо болуп атат. Баягы топтошуп алып, жака, бияка дегендер, машина менен ташыгандар таптакыр жок. Эми мен ушу Ленин районунда 26-чы шайлоо округунун шайлоочуларына, жалпы Ленин районунун тургундарына кайрылып кетет элем. Сиздер сөзсүз өзүңүздөрдүн позицияңыздарды билдирип шайлоого катышыңыздар. Себеби сиздердин кийинки келечек сиздердин районунда боло турган иш-чаранын баары тең ушу сиздердин депутатка байланыштуу. Анан сиздер кандай депутат тандасаңыздар өзүңүздөрдүн эркиңиздер. Ошо эркиңиздерди сөзсүз билгишиңиздер керек. Бул граждандык активдүүлүк, өзүңүздөрдүн позицияңызды көргөзсөңүздөр, мен сиздерди сөзсүз катышып кетүүңүздөргө суранат элем.